Ассалому алейкум, достор! Бүгүн «Бир адамдан бир көчөт» акциясынын алкагында Алай районуна караган, бирок Кара Суу жергесине жайгашкан Жаңы Арык айылында номер 43 Ибрагим Умаров атындагы орто мектептин бакчасына мына бүгүн Ош шаарындагы жеке ишкер айым Бибигүл эжекебиздин колдоосу менен ушу мектептин бакчасында мөмөлүү алма көчөттөрү, курма көчөттөрү, өрүк көчөттөрү отургузулуп атат. Буюрса, биз ойлойбуз, ушул көчөттөр мөмөгө келгенде мектептин материалдык базасы чыңдоого жумшалат деп жана ушул акцияны колдогон жеке ишкер айым Бибигүл эжекебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Саламатсыздарбы! Мен Алай районуна караштуу Жаңы Ала айыл өкмөтүндө жайгашкан номер 43 Ибрагим Умаров атындагы орто мектебинин директору Кайыпова Венера Жусуповна. «Элим барсыңбы Ош» кайрымдуулук фондуна биз кайрылганбыз көчөттөрдү эгип берүү жөнүндө. Бизге «Бир адамдан бир көчөт» аттуу акциясында ушул коом көчөттөрдү алып келип берди. Буюрса, бул көчөттөрдөн түшкөн мөмөлөргө биз мектептин материалдык базасын чыңдоого аракет кылабыз. «Элим барсыңбы» кайрымдуулук фондуна терең ыраазычылык билдиребиз.